Мамлекеттик салык кызматы, мамлекеттик бажы кызматы өзүнүн пландарын, июль айындагы 7 айдын пландагы ашыгы менен аткарышты. Мына, мамлекеттик бюджеттин кирешелери 357,8 миллиард сомду түзүп, бул пландалган көрсөткүчтөн 33,1 миллиард сомго көп болду. План 110,2 пайызга аткарылды. Мамлекеттик салык кызматы тарабынан чогултулган салыктык кирешелер 159,5 миллиард сомду түзүп, пландан 10 миллиард 157,7 миллион сомго ашыкча чогулду. План 106,8 пайызга аткарылды. Мамлекеттик бажы кызматы тарабынан топтолгон салыктык кирешелер 75,7 миллиард сомду түзүп, пландан 1,5 миллиард сомго жогору болду. План 102 пайызга аткарылды. Ушул темп менен барышыбыз керек. Консолидацияланган бюджет, мына, бизде СМИде да таралып жатат, быйыл 1 триллиондон ашабыз, буюрса. Биз ички дүң продукциясын, мына, триллиондон аштык дедик элек. Консолидацияланган бюджетти бир 2 жылдан кийин балким ушу триллиондон ашабыз деген мурда пландарыбыз бар эле. Эми, мына, кудай буюрса, быйыл ашчудай болуп турабыз.